Assalamu алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыңарбы? Карантинде зерикпей олтурасыңарбы? Туугандар, бүгүн Жалал Абад областынын Окен районунун Арал айылындабыз. Бул жакта биздин көрүүчүлөрдөн бир экөөсү суранып кетти эле, ошондой бука бага турган ушундай стройка кылайын дедим эле. Ошо канча кандай кылсам эмне болот деп суроолор боюнча атайын келип тартып кетейин дедик. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Ассаламу алейкум. Муктубек мырза. Мынакей туугандар, ушундай болгон сарай экен. Мынакей бул жакты полдорун тартып кетейин. Бул пышык кирпич да таксыр, э? Полдор кирпич. Пышык кирпич менен ушундай болгон акырулары. Мынакей туугандар, бул жактан бул агабыздын айтышы боюнча бул жакта байланып турган уйлар, анан букалар, основной букалар уже жайлоого кетиптир. Мен кечигип калыптырмын туугандар. Бул жактан агабыз уже жайлоого берип салыптыр. Мынакей бул акырдын ичкен, а бул жакта еще проход бар экен туугандар. Ошо жемини берип, чөбүн салганычы. Анан бул жактан ушундай астын тазалай турган көңдөрдүн тазалай турган жерлер экен, ушундай арыгы. Мынакей туугандар. Ошо анан бул жакта дагы шлангалар чыккан экен. Момду болгон шлангалар туугандар, 2 шланга чыккан экен. Бул шлангалардын бирөөсүнөн бул жактан сийдиги чыгат экен. Бирөөсүнөн суу чыгат экен. Бирөөсүнөн сийдиги, бирөөсүнөн суу чыгат экен. А бул жакта туугандар, момду болгон бул жактан бир эме бар экен. Атайын ошол суу чыгып кетиш үчүн бул жакта суу келет экен. Ошо бул агабыздын айтышы боюнча бул жер ошо бүтө элек экен да. Бүткөндөн кийин дагы бир көрсөтөм, тартып көрсөтөм сиздерге туугандар. Ошол жактан ага бул жерге канча бука батат эми? 10 букадан где-то 10 та батат. Жаш букалар болсо 15 шакты батат. 15 шакты. Эгер чоң букадан болсо дейт агабыз 10 бука батат экен. Эгер жашырактары болсо бир 15 батып калат дейт. Ошондо ага мунун узун турасы канча болуп калат? 5ке 16 да. 5ке 16. Ошондо бул жагы 5 метр, узунасы 16 метр болуп калат экен да. Ам бул жакта бир комната бар экен. Бул кандай эмне бул? Кандай эмненин комнатасы бул жакта? Жемканабы? Ооба, бул жак жемгана болот. Бул жактан ушу букаларга жемден заготовка кылып ошол жерге чыккан. Ушул жерден ишо бүтө элек экен да, такшырым бул жак, э? Ушул жак ушундай жемкана. Ушул жакта салып кетти деп алабыз. Мынакей туугандар. Ушундай проходтор менен. Бул жакта свободный экен да. Ошондо бул проход канча сантиметр койгонсуңар бул проходду? 90 сантиметр бар экен, э? 90 сантиметр. Бул жагы ошол. Бул жагы ошол чыга турган жер бул жактан. Бул жактан ошол чөп таштай турган жер экен туугандар. Бул жактан чөп таштап, ошол жерден бул жакта бир проход бар экен, агабыз жөн эле бир тактай коюп, жаап коюптур. Ушундай туугандар. Ошондо бул акырдын ичи канча болуп калат? Канча сантиметр муну? Ошондо бул акырдын ичи энин эсептегенде бул жагы 50 сантиметр экен да. Узунду 50. А бул жагына 35 сантиметр экен. Бул жагы 50. Бул жагы 35. Мынакей туугандар. А бул жакта кандай бул? Негизи бул жагына алдыга эме цемент куюлган эмес го? Тосулган эмес. Бул жак кышындасы суук болгондо пленка кагып мына жагына. Пленка менен жабылат, э? Пленка менен жабылат. Күн ысып жылып калганда көтөрөбүз. Суукта түшүрүп, ошол себептен ошондой болгон. Түшүнүктүү. Ушундай туугандар. Ушундай болгон 5ке 16 дедиңиз, э, таксыр? 5ке 16. Ушундай бука багам деп двухэтажный.
Өйдөсүндө чөп жыя турган жерлер да бар экен, туугандар. Өтө ыңгайлуу, бука бакканы болот. Уже сезон да башталып калды, туугандар. Карантин бүтсө, стройка баштайбыз. Бука багам деп жүргөн агаларыбыз болсо, ушундай размерлерин да айтып кеттик. Эгер жакса, ушуга окшоштуруп курсаңыздар болот. Мына туугандар, сарайды дагы алыстан тартып көрсөтөйүн сиздерге. Ушундай. Эки этаж. Мына туугандар. Кыскасы ушундай, туугандар. Бул жактан ошо бүт сийдиктер чыгып кетет экен. Ошо шланга менен бирөөсүнөн суу чыгат дейт. Бул жакта атайын ушундай эмелерди калтырган экен бул жерденчи. Суу чыга турган болуп. Ошондо бул бир жагына канча бука батып калат? 5 бука батат экен да кеңири, Бир жагына 5 бука, бир жагына 5 бука эгер чоң букалардан болсо, Ооба, чоң букалардан 5тен батат. Эки жагына байлана турган болот дегенбиз. Рахмат ага, сизге ишиңизге ийгилик. Өнөрүңүз өркүндөй берсин. Анықтан, туғандар, сіздер менен Жалал-Абад каналы болду. Видеоға лайк басып, достарыңыздармен бөлүшүп коюшуңуздарды сурап кетмекчибиз. Саламатта калыңыз. Каналга жазылганды унутпаңыз.